Şahmat boyunca elder arasındağı toptuk alem чемпионаты Kazakstan'da jogarı dengeyde öttü. Kezdesu neticelerine karamastan barlık katsuşlar riza ekendiklerin bildirdi. Şahmat sarapçıları da uyumdastıru dengeyin jogar bağladı. Sergey Şıpıf'tın pikiri boyunca katsuşlar men konaklar özlerinin ıngaylı sezinuler üçün uyumdastırucular bar küçlerini saldı. Вряд ли какие-то нарекания могут быть. Уйымдастыруга байланышты жаман пикир болот деп ойломаймын. Бәримизди жаксы карсы алды. Турнирде тамаша орында өттү. Мен чемпионаттын демеушилерине алгысымды билдиремин. Самрук казына улуттук алеукат кору менен Цезна банк осы чемпионаттын жаксы өтүү үчүн барынча атсалышты. Шахмат боюнча айелдер арасындагы топтук алем чемпионатынын жүлдегерлерин марапаттау жана кунду сыйлыктарды тапшыруу расымы Думан конак үйүндө өттү. Турнир жүлдегерлери менен катышуучуларды осы жеңистер менен Казакстан Республикасы Шахмат Федерациясынын президенти Асет Исекешев куттуктады. Биринчи кезекте мен барлыктарыңызды осы шаранын аякталуу менен куттуктагым келеди. Астана осында конак болуп келген барлык 9 курамага да унады деген үмүттөмүн. Биз сиздердин оюндарыңыз кызыктуу өтүү үчүн барлык жагдайды жасауга тырыштык. Kazakstan'ın memleketlik bapkeri Nurlan İbrahim'in sözü boyunca bu osunday dengeydegi soñğı sayıs emes. Astana'da endi jıl sayın osunday şahmat turnirleri ötkizletin bolat. Alayda Kazakstan'ın bastı maksatı burungısınça 2018 jılgı şahmat olimpiadasını ötkizu bolıp kala vermek.